Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 6-февраль 2025-жыл. Ноокат дагы буюрса, сиздерге ушу картошка, пияз, сабыздердин бааларын билип беребиз. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, ушул биздин каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Биз буюрса, ушундай пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Картошка акыркы күндөрдө өтө элдердин арасында өтө, кандай десек, баалар көтөрүлгөнгө байланыштуу өтө элдер кымбат деп эле көп чыгарып жатат. Ошого буюрса, мына ноокаттын дагы ценасын билип береличи, кандай болуп атат экен. Саат 3:30 болду. Картошка оптомго канча сомдон, ал эми килограммга канча сомдон экен? Машалла, картошка чоңдуктары эже, жакшыбы? Канчадан экен картошкалар? А? Сабыз 100 сом, 3,5 кило. Канча сомдон? Мыналар 55. 55. 60. Мыналар 45. 60, 45, а? Бул оптомго же килограммгабы негизи? Килога. Килога. Берем мына. А мына оптомгобу? 40 сомдон. Буларчы, чоңдорун? Чоңдору 55. 55. Сабыз, эже? Сабыз 40. Сары сабыздарчы? Сары сабыздар 100 сомго 3,5 кило. 100 сомго 3,5? Мына ушул экен да, даяр, а? Таяр. Пияздарчы, эже? Пияз да. Пияз дагы 3 килобу? Ютубка, эже. Картошка көтөрүлгөн эмне себеп болушу мүмкүн, эже? Же картошка жоктугунанбы? Соодаңызды берсин, эже. Ассалому алейкум. Карага, жакшыбы? Пияз канча экен? Пияз 4 килосы 100 сом. 4 килосы 100 сом, а? Эмегечи, мынау сеткасыначы? Сеткасы? Оптомго 22 сомдон. Картошкаларчы, эке? Картошка мына. Охо, өтө чоң, а? Орта. Канча ушул сеткасы? Сеткасын алса эгер оптомго? Оптомго 52. 52 сом. Килогачы, килограммга? Килограммга 55 сом. 55 сом. Бул эмне себептен мындай көтөрүлүп кетти экен мына? Же элдерде жокпу картошка? Картошка проблема. Ошондой болуп атат, а? Акыркы ушу бир айдан бери өтө ушу элдердин арасында, ооба, картошка көтөрүлүп кетти деп. Бул 100 сомго 4 килограмм, а? Бул эмесинечи, мөшөгүнөчү, бул оптомго? Оптомго 22. 22 сом, 23 сом. Мына средний картошкаларчы? 50 сом. 50 сом, а? Негизи бирок кымбат, а? Кымбаттап кетти. Соодаңызды берсин, ака. Ишиңизге ийгилик, соодаңызды берсин. Туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, картошка оптомго 52 сомдон дейт, пияздарды 22 сомдон деди, ал эми сабизди 100 сомго 3 килограмм экен. Азыр буюрса, жемдердин баасын дагы билебиз. Картошканы оптомго 52 сом, ал эми килограммга ар кандай экен: 60 сом, 55 сом, 45 сом майдарактары. Ал эми сиздер жакта кандай болуп атат, комментарийге жаза кетсеңиздер. Азыр эми жемдердин баасын канча экен, чогуу билебиз. Ассаламу алейкум, Карака. Ден соолук, иштериңиздер жакшыбы? Шүгүр, жакшы, кудайга шүгүр. Жемдерди тизип коюшупсуз, ака. Бааларын айтып коёюн бир четтен, ака. Мына бул макандын майдасы экен, а? Канча сом бул? 22 сом. Мына бул бир аз чоңураагычы? 25 сом. 25 сом чөжө жем, а? Мына бул эмне бул? Три в одном деп коет. Мака. Мака, буудай, арпа барбы? 22 сом. 22 сомдон дейт. Мына арпачы өзү? Овёс, суулуу овёс деп коет, 50 сом. Овёс деген ушул ба? Азыр ал жакта эме кылып атат. Күнчө канча экен? 35 сом биринчи сорт. А, бул биринчи сорт, а? Булчу? 32 сом экинчи сорт. А, экинчи сорт. Кебек канча? Кебек. Кебектер 19 болуп. 19. Опкун качы? Будай 22 сом, арпалар 20 сомдон дедиңиз, а? Мына эмненин майдасы? Буудай майдасы. А, будайдын майдасы ушулбу? Бул канча? 21 сом. 21 сом. Мына аралашма жемиңизчи? Шакарап 23 кубер болуп калабыз. Буда нелер бар? Күнжара, макежем, кебек, сафлер, арпа, буудай, Охо. Un, туз. Бардыгы бар экен да? Кудай кааласа. Канчадан дедиңиз? 23 кубер табыз. 23. Бул таяр экен да, шатлап барып туруп букаларга, уйларга бере берсе болот экен да. Жакшы, соодаңызды берсин. Быйыл соода кандай? Негизинде арзан кымбаттыгы кебектер. Былтыркыдай элеби? Ооба, былтыркыдай эле. Жакшы. Соодаңыздар берсин, ишиңиздерге ийгилик. Мына бул берки коңшуларында деле бардыгында эми цена бирдей эле, эми бир 50 тыйын нары бери болушу мүмкүн. Мына ушундай экен, туугандар, биз эми колдон келишинче билип бердик. Бизден кызмат, сиздерден лайк болсун. Ушул биздин Байкежи YouTube каналыбызга сөзсүз катталып коюңуздар. Биз ушундай пайдалуу видеолорду чыгарып турганга аракет жасайбыз буюрса. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.